18-бөлүм. Хижраттын 10-жылы. Азирети Ибрахимдин каза болушу. Хижраттын 10-жылы, Раббиул-Аввал айынын 10-күнү, шейшемби. Пайгамбарыбыздын куттуу жүрөгү бүткүл инсандарга карата боорукердик менен мээримдин булагын туюнткан, ымыркай, ширин балдарга болсо өзгөчө махабаты, мээрими бар эле. Айрыкча өз балдарына болгон сүйүүсү менен мээрими деңиздей кенен жана терең болчу. Азирети Хадичадан дүйнөгө келген эки уулу Касым менен Абдуллахты бөбөк жашында түбөлүктүү ааламга Меккеде узаткан эле. Алардын түбөлүктүү ааламга көчүшү менен куттуу жүрөгү чоң кайгыга баткан. Бирок Азирети Мариядан сүйүктүү уулу Ибрахимдин дүйнөгө келиши аны кайсы бир деңгээлде жубаткан. Ушул себептен ушул жалгыз уулун артыкча жакшы көрчү. Куттуу алакандары менен башынан сылап, кучагына алып, бооруна басып, сүйүүсү менен мээримин көрсөтчү. Ооба, мээрим Аллахтын мээриминин эң кылдат, эң сонун, эң жагымдуу, эң таттуу чагылууларынан. Мээримдин эң таттуусу балага болгон мээрим. Бала болсо Аллах Тааланын ата энеге убактылуу тапшырылган аманаты. Мына Расулу Кибриябыз баардык аманаттардай эле бул аманатка да көздүн карегиндей мамиле жасачу. Баласын Аллах Тааланын мээриминин бир чагылуусу катары көрүп, аны сүйүп, бооруна басчу. Азирети Ибрахим 16-айга жаңы гана кирген. Ошол учурда пайгамбарыбыз анын ооруп калганы тууралуу кабар алды. Сүйгөн уулунун энеси Азирети Мария менен бирге бакчадагы үйүнө барды. Пайгамбарыбыз ооруп төшөктө жаткан нурдуу уулунун көздөрүнөн мурдагы жаркыраган, жымыңдаган карашын көрө албай койду. Дени соо, чыйрак Ибрахим үнсүз, тынч жана дүйнөгө таарынгансып турду. Ошол абалы менен түбөлүктүү ааламга жолоочу болоорун түшүндүргүсү келгенсип жатты. Муну байкаган пайгамбарыбыз кучагындагы сүйүктүү уулунун акырын солуп бараткан көздөрүнө карап: «Аллахтын тагдырына карата колдон эмне келет, эй Ибрахим?» – деди. Аздан соң Ибрахим бул өтүүчү дүйнөгө көзүн жумду. Пайгамбарыбыздын куттуу көздөрүнөн жаш куюлду. Азирети Абдуррахман бин Авф: «О Расулуллах, сиз да ыйлайсызбы? Мындай ыйдан элди тыйчу эмес белеңиз?» – дегенде, пайгамбарыбыз мындай деди: «Эй Ибни Авф, мен силерге күнөөнүн жана акмактыктын белгиси болгон эки ыйды, бакырышты тыйгам. Неэматка жеткенде көңүл ачып, ойноп бакыруу жана кырсык, кыйынчылык учурундагы өкүрүп бакыруу менен бети башын тытуу, үстү башын жыртуу. Менин бул ыйым болсо мээримдүүлүктөн, боор ачуудан келип жатат. Мээримдүүлүк кылбаганга мээримдүүлүк кылынбайт. Көз ыйлайт, жүрөк кайгырат». Пайгамбарыбыз жогоруда берген сабагынан кийин да көз жашын токтото алган жок. Кайрадан көздөрү жашка толду. Ошондо айтты: «Көз жаш төгөт, жүрөк кайгырат. Биз улуу Раббибиз ыраазы болгон сөздөн бөлөгүн айтпайбыз», – деди да кошумчалады: «Аллахка касам ичем, эй Ибрахим, сенин кеткениң бизди өтө кайгыга салды». Эркек балага той албагандын сагынычтуу көз жашын төккөн пайгамбарыбыз маңдайындагы тоого карап: «Эй тоо, эгер мендеги кайгы сенде болгондо, сөзсүз жыгылып, урап калмаксың. Бирок биз Аллахтын бизге буйруганын гана айтабыз. Инна лиллахи ва инна илайхи ражиун». Мүрзөдө жууп кепиндеген соң, эң куттуу колдордун үстүндө Азирети Ибрахим Баки көрүстөнүнө жеткирилди. Пайгамбарыбыз ал жерде жаназа намазын окутту. Көр казылды. Пайгамбарыбыз көрдүн ичинен бир тешик көрдү. Көрчүгө айтып, тешикти бекиттирди. Көрчү: «О Расулуллах, бул тешик маркумга зыян да, пайда да алып келе албайт», — дегенде, ааламдын сыймыгы ага төмөнкү сабакты берди: «Ооба, ал өлгөнгө пайда да, зыян да бербейт, бирок тирүүнүн көзүнө зыян берип, тынчын кетирет. Аллах кулу бир иш кылганда, аны мыкты аткарышын каалайт». Азирети Ибрахим кабырга коюлду. Расулу Кибриябыз көз жашын төгүп, куттуу колдору менен көрдүн үстүнө топурак чачып, суу септи. Пайгамбарыбыздын мусулмандарга эскертүүсү. Азирети Ибрахим каза болгон күнү күн тутулду. Эл муну анын каза болушуна байланыштуу экенин ойлоп, «Ибрахимдин өлгөнүнөн улам күн тутулду», — дешти. Расулу Кибриябыз аны укканда, шарапаттуу мечитке барып, Аллахка мактоо, шүгүр айткан соң, асхабы кирамга төмөндөгү сабакты берди: «Эй, инсандар, билип койгула, күн менен ай Аллахтын кудурет алааматтарынын экөөсү. Кимдир бирөөнүн өлүмүнөн же жашоого келишинен улам тутулбайт. Алардын тутулганын көргөнүңөрдө, дароо мечиттерге жүгүргүлө, алар ачылганга чейин Аллахка дуба кылып, намаз окугула». Бир ишарат. Азирети Ибрахимдин өлүмү менен пайгамбарыбыздын балдарынан бир гана кызы Фатима тирүү калды. Бул болсо анын тукумунун эркек балдарынан эмес, акылмандыкка байланыштуу кыз баласынан уланаарынын белгиси эле. Ушинтип, Мухаммад эркектериңердин эч кимисинин атасы эмес, бирок ал Аллахтын расулу жана пайгамбарлардын акыркысы деген аяты кариманын ишараттуу мааниси түшүнүктүү болду. Кээ бирөө бул аяттан мындай кайыптык ишаратты түшүнүшөт: пайгамбардын эркек балдары бир акылмандуулуктан улам тукум улабайт. Рижал сөзүнүн мааниси, мындайча айтканда, эркек, рижал сөзүнүн мааниси менен нисанын, аялдардын атасы экенин ишарат кылгандыктан, ниса боюнча тукуму уланат. Аллахка мактоолор болсун, Азирети Фатима разиаллаху анханын куттуу насили Хасан менен Хусейндин эки нурдуу санжырасы пайгамбарлык күнүнүн руханий жана материалдык насилин улантып келе жатышат. Халид бин Валиддин Нажранга жөнөтүлүшү. Хижраттын 10-жылы, рабиул-аввал айы, биздин замандын 631-жылы. Расулу Акрамыбыз ушул жылы Азирети Халид бин Валидти 400 мужахид менен Йеменге жакын жайгашкан Нажранда Харис бин Кааб уулдарына жөнөттү. Расулуллахтын Халид бин Валидке берилген буйругу төмөндөгүдөй эле: «Аларды 3 күн исламга чакыр. Кабыл кылышса, кылына турчу иштерди кыл, эгер кабыл кылышпаса, алар менен салгылаш». Азирети Халид кол астындагы мужахиддер менен Нажранга жакындап барды. Элчилерди улам улам жөнөтүп, Харис бин Кааб уулдарын 3 күн бою исламиятка чакырды. Нажран эли акырында чакырууну кабыл алып, мусулман болушту. Мындан улам Азирети Халид исламдын өкүмдөрүн үйрөтүш үчүн ал элде бир мөөнөт калды. Абалды Расулу Акрамыбызга кат аркылуу билдирди. Катында мындан ары эмне кылуусун сурады. Пайгамбарыбыздын Азирети Халидке жообу. Расулу Акрамыбыз Азирети Халиддин катына төмөндөгү жоопту жөнөттү: Бисмиллахи рахмани рахим. Расулуллах Мухаммадтан Халид бин Валидке. Аллахтын саламы болсун сага. Сен үчүн кылганыңдан өзүнөн бөлөк кудай болбогон Аллахка мактоо айтам. Элчи алып келген катыңды алдым. Катыңда Харис бин Кааб уулдарынын каршылык көрсөтпөстөн мусулман болушканын, бир да шериги жок Аллахка ыйман келтиришкенин,. Мухаммад Аллахтын кулу жана расулу экенине күбөлүк беришкенин, Аллахтын аларды туура жолго салганын кабар бердиң. Аллах менен расулунун буйруктарына жараша иш аракет кылышса, аларды акырет неаматтары менен сүйүнчүлө, тескери аракет кылышса, акырет азабы менен коркут. Эми кайтып кел, алардын элчилери да сени менен келсин. Аллахтын сага саламы, ырайымы, берекеси болсун. Халид бин Валиддин Бани Харистин өкүлчүлүк тобу менен Мадинага келиши. Расулу Акрамыбыздын буйругу боюнча Азирети Халид Харис бин Кааб уулдарынан бир топ менен Мадинага кайтып келди. Элчилер Расулуллахтын алдына келип, мусулман болушканын билдиришти. Пайгамбарыбыз Харис бин Кааб уулдарына элчилердин арасындагы Кайс бин Хусайнды вали жана аскер башчы кылып дайындады. Элчилер Мадинада бир мөөнөт турган соң, Расулу Акрамыбыз берген белектерди алып, журтуна кайтышты. Мусулман аймактарга вали жана зекет кызматкерлеринин жөнөтүлүшү. Хижраттын 10-жылында ислам күнү көптөгөн аймактарда бүткүл даңазалуулугу менен жаркырай баштаган. Ушул маалда пайгамбарыбыз исламият жайылган бүткүл аймактарга валилерди жана зекет чогултуучу кызматкерлерди жөнөттү. Нажран, Хадрамут, Сана, Садиф, Забит, Рима, Адан, Сахил, Жанат, Йемен аймактары вали жана зекет кызматчылары жөнөтүлгөн жерлерге кирет. Муаз бин Жабалдын Йеменге жөнөтүлүшү. Пайгамбарыбыз мусулман аймактарга вали жана зекет чогултуучу кызматкерлерди жөнөтүп жаткан мезгил болчу. Бир күнү багымдат намазынан кийин жамаатка: «Араңардан ким Йеменге барат?» – деп сурады. Азирети Абу Бакыр ыктыярдуу: «Мен барам, о Расулуллах», – деди. Пайгамбарыбыз унчуккан жок. Бир аздан соң кайрадан: «Ким Йеменге барат?» – деп сурады. Мунусунда Азирети Умар туруп: «Мен барам, о Расулуллах», – деди. Пайгамбарыбыз Азирети Фарукка да жооп берген жок. Бир аздан соң кайрадан: «Араңардан ким Йеменге барат?» – деп сурады. Муаз бин Жабал разиаллаху анха туруп: «О Расулуллах, мен барам», – деди. Пайгамбарыбыз: «Эй Муаз, бул милдет сеники», – деди. Ал кезде Йемен үч валиликтен турган. Азирети Муаз валиликтердин эң чоңу Жаннат валилигине дайындалды. Ал жерде казылык кылып, элге исламиятты, Курани Карим окууну үйрөтө турган, Йемен өлкөсүндө чогултулган зекет менен садаганы милдеттүүлөрдөн өткөрүп ала турган болот. Азирети Муаз Мадинадан кетээринде пайгамбарыбыз андан: «Сага чечүү үчүн ар кандай арыз доолорду алып келишкен учурда кандай жана эмне боюнча өкүм чыгарасың?» – деп сурады. Азирети Муаз: «Аллахтын китебиндеги өкүмдөр боюнча өкүм чыгарам», – деди. Расулу Акрам: «Эгер Аллахтын китебинде ага тиешелүү өкүм таба албасаң, эмне боюнча өкүм чыгарасың?» – деп сурады. Азирети Муаз: «Расулуллахтын сүннөтүнө жараша өкүм чыгарам», – деди. Расулу Акрам мунусунда: «Расулуллахтын сүннөтүндө да ага тиешелүү өкүм таппасаң, эмне кыласың?» – деп сурады. Азирети Муаз: «Анда өзүмдүн көз карашым боюнча ичтихат кылып өкүм чыгарам», – деди. Пайгамбарыбыз буга абдан ыраазы болду. Ыраазылыгын: «Расулуллахтын элчисин Расулуллахтын ыраазы болгон нерсесине жеткиргени үчүн Аллахка мактоолор болсун», – деп билдирди. Пайгамбарыбыздын буйрук кеңештери. Азирети Муаз жолго чыгаарда пайгамбарыбыз төмөнкү буйругу менен кеңештерин берди: «Сен китеп ээси болгон элге баратасың. Аларды бир Аллахка ыйман келтирүүгө жана менин Расулуллах экениме күбөлүк берүүгө чакыр. Эгер буларды кабыл кылышса, аларга Аллахтын күнү түнү беш убак намаз кылууну парз кылганын билдир. Эгер муну да кабыл кылышса,. Аллахтын аларга байларынан алынып, кедейлерине берилүүчү зекетти парз кылганын билдир. Эгер муну кабыл кылышса, мал мүлкүнүн эң жакшысын ала көрбө. Кордук көргөндүн каргышынан сактан, анткени бул дуба менен Аллахтын ортосунда парда жок. Муаз бин Жабал азыреттери пайгамбарыбыздан дагы кеп кеңеш айтуусун суранды. О Расулуллах, мага кеңешиңди айт. Расулу Акрам: «Кандай абалда, кай жерде болсоң да, Аллахтан корк», — деди. Азирети Муаз: «О Расулуллах, кеңешиңден дагы айт», — деди. Пайгамбарыбыз мунусунда: «Күнөөнүн артынан аны жок кылыш үчүн дароо жакшылык кылгын». Азирети Муаз: «О Расулуллах, мага дагы кеңеш айт», — деп суранычын кайталады. Пайгамбарыбыз: «Инсандарга жакшы, ахлактуу мамиле кыл», — деди. Расулу Акрам азирети Муаз менен кошо жөнөтүп жаткан Абу Муса аль Ашарини узатып жатып, акыркы кеңешин айтты: «Жеңилдеткиле, оордотпогула, сүйүнчүлөгүлө, жек көрдүрбөгүлө, бири бириң менен түшүнүшкүлө, жакшы мамиледе болгула, бири бириңе каршы чыкпагыла». Азирети Алинин Йеменге жөнөтүлүшү. Хижраттын 10-жылы, Рамазан айы, биздин замандын 631-жылы пайгамбарыбыз азирети Алиге Йеменде турган мазхичтарга барып, аларды исламиятка чакыруу милдетин берди. Азирети Алинин жанында 300 атчан аскери бар эле. Пайгамбарыбыз узатып жатканда азирети Али: «О Расулуллах, кандай кылам?» — деп сурады. Пайгамбарыбыз: «Алардын майдандарына киргиче жүрө бер. Аймактарына киргениңерде "Ла илаха иллаллах" деп айтууга чакыр. Эгер "Ла илаха иллаллах" дешсе, аларга намазды буюр, зекеттерин алып, кедейлерине тарат, бөлөк нерсе талап кылба. Муну да билип кой: Аллахтын сен аркылуу бирөөнү туура жолго салуусу сага үстүнө күн тийген ар нерседен кайырдуу. Алар сени менен салгылашмайынча, сен алар менен салгылашпа», — деп буюрду. Азирети Али буйрукка баш ийип, кол астындагы мужахиддер менен Йемен жергесине барды. Ал жердин элин мусулман болууга чакырды. Эл чакырууну кабыл кылбай, каршылык көрсөттү. Азирети Али кошуунун тизип, алар менен салгылашты. Мужахидтерге туруштук бере албаган душман акырында чакырууну кабыл кылууга мажбур болуп, мусулман болууну кабыл кылды. Башчыларынын кээси келип мусулман болушканын жана аркасындагы турган уруулардын өкүлдөрү экендиктерин билдиришти. Зекеттерин дагы алып келип тапшырышты. Азирети Али кийин коштошуу ажылык учурунда, вадада пайгамбарыбызга келип кошулду. Вада ажылыгы, коштошуу ажылыгы. Хижраттын 10-жылы, зулхиджа айы, биздин замандын 632-жылы, март. Хижраттын 10-жылынын зилкада айы. Расулу Кибрия ажылыкка камынды. Мадинадагы мусулмандарга ажылыкка камданууларын буюрду. Айрыкча Мадинанын сыртындагы мусулмандарга ушул максатта камданып, Мадинада чогулуулары үчүн кабар жөнөттү. Кабар алган, ажылык кылууну арзуу кылган миңдеген мусулман Мадинага агып келе баштады. Көп өтпөй Мадина ыймандын жана исламдын нуру менен нурданган кишилерге толуп чыкты. Мадинанын айланасына чатырлар тигилди. Мусулмандар теңдешсиз бир майрам кубанычына бөлөнүп жатышканда, Расулу Кибрия болсо өзү таблиг кылган улуу мүдөөнүн чоң натыйжасын көрүүнүн бакытына батып, Аллах Таалага мактоо, шүгүр айтып жатты. Мадинадан жылуу. Зилкада айынын чыгышына 5 күн бар эле, ишемби күнү Расулу Кибрия Мадинада ордуна Абу Дужана ас Саидти өкүл калтырды. Үйүндө жуунуп, жыпар жыт себинип, жаңы кийим кийди. Түшкө жакын үйүнөн чыкты да. Шарапаттуу мечитке барып, бешим намазын окутту. Ааламдын сыймыгы пайгамбарыбыз тегеректеп турган 100 000ден ашуун нурдуу мусулмандар менен Мадинадан жылып, Зулхулайфа жергесине барды. Түндү эбегейсиз чоң жамааты менен бул жерде өткөрдү. Эртеси күнү бешим намазын бул жерде окутуп, ихрамга кирип, ар бири адамзаттын жылдызы болгон сахабалары менен Меккеи Мукарраманы көздөй жол алды. Ааламдын сыймыгы пайгамбарыбыз төсү Касванын үстүндө болчу. 100 000ден ашуун сахаба ошол руханий күндүн айланасында угунан чыкпай айланган планеталарды эске салып турду. Талбия айтылып жатты: "Лаббайк, аллахума лаббайк, лаббайк, ла шарика лака лаббайк, иннал хамда ва ниямата лака вал мулк, ла шарика лак". Кудум жер жүзү бир оозго айланып, миңдеген тил менен талбияны кайталап жаткандай эле. Ааламдын сыймыгы пайгамбарыбыздын жана сахабалардын кубанчы менен толкундоосуна жер менен көк ортоктош болуп жаткандай сезилип турду. Меккеге жетүү. Зулхиджа айынын 4-ү, базар күнү, таңкы сааттар. Ааламдын сыймыгы тегеректен келгендердин кошулушу менен 100 000ден ашкан мусулман ажылар менен Меккенин үстүңкү жагындагы Саниятул Када деген жерден кирди. Улуу Каабаны көргөндө: "О Рабби, бул ибадат жайынын улуулугун, шарапаттуулугун, керемети менен урматын арттыр", – деп дуба кылды. Андан соң пайгамбарыбыз Байтуллахка барды. Хажарул Асватка истилам кылып, истилам – бул Хажарул Асватка кол тийгизүү же болбосо өбүү, эгер булар мүмкүн болбосо, алыстан туруп ишарат аркылуу колду сүртүү демек. Хажарул Асватка истилам кылып, ошол бурчтан улуу Каабаны таваф кыла баштады. Тавафтын алгачкы үч айланышында кадамдарын кыскартып, ийиндерин силкип, бат баттан опур топур басты. Калган төрт айлануусун салмактуу басып, тавафын аяктады. Каабаны жети айланып, тавафын бүтүргөн соң, Ибрахим макамына барды. Ал жерде эки рекет намаз окуду. Анан артка кайтып, Хажарул Асватка кол сүрдү. Ошондо Азирети Умарга: "Эй Умар, сен алдуу күчтүүсүң. Хажарул Асватка жетүү үчүн жаныңдагыны түртпө, инсандарды, алсыздарды кыйнаба. Эгер жолуң бош болсо, барып истилам кыл, болбосо алыстан эле кол сүрүп, өпкөнүңдүн ишаратын кылып, таухид келмесин оку, такбир келтир", – деп буйруду. Пайгамбарыбыздын саай кылышы. Расулу Кибрия андан соң Сафа дөбөсүнө чыкты. Ал жерде Аллах Таалага мактоо, шүгүр айтты. Анан ал жерден түшүп, Сафа менен Марванын ортосунда жети жолу саай кылды. Минага баруу. Меккеде жекшемби, дүйшөмбү, шейшемби жана шаршемби күндөрү болгон Расулу Акрам бейшемби күнү Минага барды. Бешим, аср, шам жана куптан намаздарын ал жерде жамаат менен окуп, түндү ошол жерде өткөрдү. Зулхиджанын 9-у, жума күнү багымдат намазын окуган соң, Минадан Арафатка кайтты. Асхабы кирам айткан талбия менен такбирден жер менен көк жаңырып жатты. Коштошуу кутбасы. Арафатта Аллахка мактоо, шүгүр айткан соң, ошол жерде турган 100 000ден ашуун, 120 000 сахабага, жалпылап алганда бүткүл мусулмандарга, бүткүл адамзатка өзгөргүс, эскиргис чен өлчөмдөрдү, эрежени камтыган төмөндөгү кутбасын окуду: "Эй инсандар, сөзүмдү жакшылап уккула. Билбейм, балким, бул жылдан кийин силер менен бул жерде экинчи көрүшө албастырмын. Эй инсандар, бул күндөрүңөр кандай ыйык бир күн болсо, бул айларыңар кандай ыйык бир ай болсо, бул шаарыңар Мекке кандай ыйык бир шаар болсо, жандарыңар, малдарыңар, намыстарыңар да так ушундай ыйык. Ар кандай кол салуулардан корголгон. Сахабаларым, эртең Роббиңерге жетесиңер жана бүгүнкү ар абалыңардан, ар ишиңерден сөзсүз жоопкер болосуңар. Менден кийин мурунку адашкандыктарыңарга кайтып, бири бириңердин башыңарды кыйбагыла. Бул осуятымы бул жерде болгонуңар, болбогондорго билдиргиле. Кийин уккан киши бул жерде болуп уккан кишиден жакшыраак түшүнүп, бул нерсени сактоосу мүмкүн. Сахабаларым, кимдин жанында аманат болсо, аны ээсине берсин. Пайыздын ар түрү жоюлуп, таманымдын астында турат, бирок карзыңардын нактасын кайтарып бериш керек. Зулум кылбагыла, зулумдукка да кабылбагыла. Аллахтын буйругу менен пайызчылыкка, сүткордукка мындан ары тыюу салынды. Жахилияттан, караңгылыктан калган бул жийиркеничтүү адаттын баардык түрү таманымдын астында. Мен жойгон алгачкы пайыз Абдулмутталиптин уулу, атамдын бир тууганы Аббастын пайызы. Сахабаларым, жахилия доорунда сакталган канга кан доосу толугу менен жоюлду. Мен жойгон эң алгачкы канга кан Абдулмутталиптин небереси, аталаш агамдын уулу Раббиянын канга кан доосу. Эй, инсандар, бүгүн шайтан силердин бул жериңерде кайрадан таасири менен үстөмдүгүн орнотуу күчүн түбөлүккө жоготту. Бирок силер мен жойгон бул нерселерден сырткаркы этибарга албаган иштериңерде ага баш ийсеңер, бул аны курсант кылат. Диниңерди коргош үчүн булардан да сактангыла. Эй, инсандар, силерге аялдардын укуктарын коргоону жана бул боюнча Аллахтан коркууну кеңеш берем. Силер аялдарды Аллахтын аманаты катары алдыңар. Алардын ар намыстарын Аллахтын аты менен убада берип адалдадыңар. Силердин аялдарыңарда акыңар, аялдардын дагы силерде акылары бар. Силердин аялдарыңардагы акыңар: алардын үй бүлө очогун силер жактырбаган эч бир кишиге тебелетпөө. Эгер келишине уруксаат берилбеген кимдир бирөөнү үйүңөргө киргизсе, аларды жеңил токмоктоп эскертсеңер болот. Аялдарыңардын да силердеги акылары: аларга ар түрлүү кийим жана азык түлүктөрүн камсыздап берүүңөр. Эй, момундар, силерге аманат калтырып жатам. Ага жабышсаңар, жолуңардан такыр адашпайсыңар. Бул аманат — Аллахтын китеби Куран. Эй, момундар, сөзүмдү жакшылап угуп, эсиңерде туткула. Мусулман — мусулмандын бир тууганы. Андыктан бүткүл мусулмандар бир тууган. Диндеш бир тууганыңардын акысына кол салуу адал эмес. Көңүлүнөн берип жатса, ал башка кеп. Эй, сахабаларым, өзүңөргө да зулум кылбагыла. Өзүңөрдүн да силерде акысы бар. Эй, инсандар, Аллах Таала ар бир акынын ээсине акысын Куранда берген. Мураскерге мурас калтыруунун зарылдыгы жок. Бала кимдин төшөгүндө төрөлсө, ага таандык. Зына кылган укугунан ажырайт. Атасынан башкасына таандык тек айткан тексиз же кожоюнунан башкасын жактаган нанкөр Аллахтын газабына, ачуусуна, периштелердин наалатына жана бүткүл мусулмандардын каргышына кабылсын. Аллах Таала бул сыяктуу инсандардын тоболорун да, адилеттиги менен күбөлүктөрүн дагы кабыл кылбайт. Эй, инсандар, Раббиңер бир, атаңар да бир. Баарыңар Адам алейхисаламдын балдарысыңар. Адам болсо топурактан жаратылган. Аллахтын алдында эң кымбаттууңар — андан эң көп коркконуңар. Арабтын араб эместен такыбачылыктан башка бир артыкчылыгы жок. Эй, инсандар, эртең мени силерден сурашат. Эмне деп жооп бересиңер? Аллахтын элчилигин орундаттың, милдетиңди аткардың, бизге осуят, насыйкат кылдың деп күбөлүк беребиз, дешти. Буга карата Расулу Акрам куттуу сөөмөйүн көтөрүп, андан соң жамаатка каратып түшүрүп, мындай деди: «О Раббим, күбө бол! О Раббим, күбө бол! О Раббим, күбө бол!» Бешим менен асыр намаздарынын чогуу окулушу. Расулу Кибрия бүткүл адамзатка эң бийик жана. Эң ыйык сабак болгон коштошуу кутбасын бүтүргөн маалда Азирети Билал Хабаши бешим азанын айта баштады. Расулу Кибрия сахабаи кирам менен Аллахка моюн сунуп, азан угушту. Азан бүткөндө Азирети Билал каамат чакырды. Ааламдын сыймыгы ошол даңазалуу жамаатка имам болуп, алгач бешим намазын окутту. Андан соң кайрадан каамат айтылып, асыр намазын окутту. Ошентип, пайгамбарыбыз бир азан, эки каамат менен эки убакыттын намазын бириктирди. Алгачкы ишарат. Асыр өтүп, шамга жуук эле. Расулу Кибрия төсү касфанын үстүндө болчу. Ошол маалда төмөндөгү аяты карима түшүрүлдү: «Мына бүгүн силер үчүн диниңерди толуктадым, силерге неаматымды толуктадым жана силерге дин катары исламиятты тандап кабыл кылдым». Маида сүрөсү, 3-аят. Расулу Кибрия бул аятты окуганда, асхабы кирам аябай кубанышып, жеңилдеп калышты. Бирөө гана ыйлап жатты. Ал Азирети Абу Бакыр. Сахабалар муну түшүнүшпөдү. Сурап, төмөнкү жоопту алышты: «Бул аят Расулуллахтын каза болушу жакын экенине ишарат кылып жатат, ошон үчүн ыйлап жатам». Азирети Абу Бакыр разиаллаху анху айткан жана түшүнгөн сыр туура болчу. Анткени бул аят ааламдын сыймыгы пайгамбарыбыздын дүйнөдөн көчөр мезгилинин жакын экенине алгачкы ишарат болчу. Анткени сунушталышы жана таблик кылынуусу керек болгон нерселердин бүткөнүнө караганда, сунуш менен таблик кылгандын милдети да бүткөнүн көрсөтөт. Ушул эле сырды Азирети Умардын да аңдап түшүнгөнүн кээ бир булактар эскерет. Арафаттан Муздалифага. Жума күнү күн баткан соң Расулу Кибрия төсү касфанын үстүндө Усама бин Зайдты учкаштырып, Арафаттан Муздалифага келди. Шам намазынын убакыты чыгып, куптан убактысы кирген. Расулу Акрам бир азан, эки каамат менен алгач шам, андан соң куптан намазын окутту. Муздалифадан Минага. Пайгамбарыбыз жума күндүн түнүн Муздалифада өткөрдү. Ишемби күнү багымдат намазын ал жерде окуган соң, Машари Харамга келди. Расулу Акрам сахабаларына: «Жамрада ыргытууга майда таш чогулткула», – деп буйрук берип, таштын кандай ыргытылаарын көрсөттү. Анан Акаба жамрасына бир бирден жети таш ыргытты. Ар ыргытышында «Аллаху акбар» деп такбир айтты. Дал ушундай кылып асхабы кирам да таш ыргытышты. Расулу Кибрия Акаба жамрасына жети таш ыргытып, Минага кайтты. Курмандык союу. Расулу Кибрия ал жерден курмандык союу жайына барды. Бактылуу өмүрүнүн ар бир жылы үчүн бир курмандык кылып, 63 курмандыкты өзүнүн куттуу колдору менен мууздады, чачын алдырды. Алынган чачын эстелик болсун деп сахабаларына бир экиден таратты. Бул да сахабаларынан айрылаарынын жакындаганына ишарат болчу. Айрыкча: «Эй, инсандар, ажылыктын усул негиздерин менден үйрөнгүлө. Мындан кийин бул жерде мени менен дагы көрүшөсүңөрбү, жокпу, билбейм», – деп, бул ишаратты да бекемдеди. Азирети Халиддин пайгамбарыбыздын маңдайкы чачын алышы. Расулу Акрамдын маңдай чачы алынып жатканда, Азирети Халид бин Валид: «О Расулуллах, маңдай чачыңдан мага бер», – деди. Пайгамбарыбыз суранычын кабыл кылып, маңдай чачынан бир нече тал берип, жашоосунда ар дайым жеңишке жетүүсү үчүн дуба кылды. Азирети Халид куттуу чачтарын алып, көздөрүнө сүрттү да, баш кийиминин маңдай жагына кыпчып койду. Расулу Акрамдын ошол чачы менен дубасынын берекесинин урматына Азирети Халид кандай согушка кирбесин, ар дайым жеңиш менен чыгат эле. Пайгамбарыбыз өзү да: «Мен аны кайсыл жакка жөнөтсөм, ошол жер багынтылды», – деген. Пайгамбарыбыздын ифаза тавафы, зыярат тавафы. Расулу Акрам Курман айт майрамынын биринчи күнү түшкө чейин ифаза тавафын кылуу үчүн улуу Каабага барды. Мусулмандарга да барууну буйрду. Тавафын кылган соң. Бешим намазын окуду, замзам суусунан ичти. Расулу Акрам ошол күнү кечке жуук Минага кайтып келди. Пайгамбарыбыздын экинчи, үчүнчү күнү таш ыргытышы. Расулу Кибрия Курман айт майрамынын экинчи, үчүнчү күндөрү күн батышка оогондо жөө Мина мечитинен кийинки биринчи жамранын жанына келди. Ал жерге жети майда шагыл таш ыргытты. Ар бирин ыргытып жатып, «Аллаху акбар» деп такбир айтты. Андан соң экинчи жамрага, андан соң Акаба жамрасы деп аталган үчүнчү жамрага барды. Аларга да жетиден таш ыргытты. Ар бирин ыргытып жатып, «Аллаху акбар» деп такбир айтып жатты. Мухассабка баруу. 13-зулхиджанын шейшемби күнү Расулу Кибрия Минадан чыгып, Мухассаб деген таштак жерге барды. Ал жерге чатыры тигилди. Асхабы кирамга: «Аллах сөзүмдү жакшылап жаттап, анан аны укпагандарга жеткиргендердин жүздөрүн нурдандырып кубансын. Түшүнгөн киши өзүнөн да жакшы түшүнө турган кишилерге аны жеткириши мүмкүн. Жакшылап билип алгыла: үч нерсе момун мусулмандардын жүрөктөрүнө кек менен кызганычты киргизбейт», – деп, ал маселелерди төмөнкүчө катарынан санады: Аллахтын ыраазылыгын издеп, ыклас менен кылынган амал, мусулман болгон амирлердин насаатын угуп баш ийүү, мусулман жамаатка ишенип, салих амалда баш ийүү. Коштошуу тавафы. 14-зулхиджа шаршемби күнү Расулу Кибрия багымдат намазынан мурун Байтуллахты таваф кылуу үчүн барышын асхабы кирамга билдирди. Андан соң улуу Каабага барып, коштошуу тавафын кылды. Мадинага кайтуу. Расулу Кибрия сахабаи кирам менен коштошуу тавафынан соң Меккеи Мукаррамадан Мадинаи Мунавварага жолго чыкты. Гадири Хум өрөөнүнө токтоп, пайгамбарыбыз ал жерде бешим намазын окутту. Намаздан кийин сахабаларына: «Эй инсандар, мен да инсан экенимди билгиле. Көп өтпөй улуу Раббимдин элчиси келип, мени түбөлүк ааламга чакырат. Мен болсо анын чакыруусун кабыл кылам. Жакында силер менен коштошом», – деп сөзүн улады. «Эгер садакат менен жабышсаңар, силерге туура жолдо сактай турган эки нерсе калтырам. Алардын биринчиси – Аллахтын китеби Куран, ичинде хидаят менен нур бар, ага бекем жабышкыла. Экинчиси болсо ахли бейтим». Кошумча түшүндүрмө: Расулу Кибриябыздын бизге, мусулмандарга, калтыргандардын арасында экинчи болуп ахли бейтин айтуусу маанилүү. Бул боюнча Бедиуззаман азиреттеринин төмөнкү ачыктоосун сунуубуз орундуу болот. Расулу Акрам саллаллаху алейхи вассалам гайб ашина, кайыптан кабардар болуу назары менен ахли бейти ислам ааламынын ичинде бир нурдуу дарак сыяктуу болоорун көргөн. Ислам ааламынын бүткүл катмарларында инсаны камил, кемел инсандык даража сабагында жол көрсөтүүнүн жана туура жолго салуунун милдетин аткараар адамдардын көпчүлүк бөлүгү ахли бейттен чыгат. Башкача айтканда, Ибрахим элинде нурдуу жол көрсөтүүчүлөр Адирети Ибрахим алейхисаламдын тукумунан, насилинен чыккан пайгамбарлар болгону сыяктуу, Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын үммөтүндө дагы исламиятты жаюу улуу милдетинде жана көпчүлүк жолдордо Исраил уулдарынын пайгамбарлары сыяктуу Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын ахли бейтинин кутуптарын, башчыларын көргөн. Ошон үчүн тиешелүү буйрукка баш ийип, үммөттүн ахли бейтти сүйүүсүн каалаган. Бул акыйкатты айгинелеген бөлөк риваяттарда айтылат: «Силерге эки нерсе калтырам, аларга жабышып кармансаңар, кутуласыңар. Бирөө – китабуллах, экинчиси – ахли бейтим. Анткени ахли бейт улуу сүннөттөрдүн булагы, сакчылары жана ар тараптан тараптар болуу менен милдеттүү». Мына ушул сырга ылайык китеп жана сүннөткө баш ийүү жагы менен бул хадистин акыйкаты билдирилген. Демек, пайгамбарлык милдети жагынан. Ахли бейттен максат улуу сүннөттөр эске алынган. Улуу сүннөттөргө моюн сунуудан баш тарткандар чыныгы ахли бейттен болбогондой эле, ахли бейтке чыныгы дос да боло алышпайт. Ары үммөттүн ахли бейттин айланасына чогултуу арзуусунун сыры төмөндөгүчө: заман өткөн сайын ахли бейт көбөйөрүн, Аллахтын уруксааты менен билген, исламият алсыздай турганын түшүнгөн. Ошол маалда ислам ааламынын руханий өнүгүшүнө жөлөк таяк жана борбор боло турган өтө күчтүү, арбын жана бири бирине таянган жамаат зарыл болот. Аллахтын уруксааты менен муну ойлонуп, үммөтүн ахли бейтинин тегерегине чогулушун арзуу кылган. Ооба, ахли бейтти түзгөндөр болсо, ишеним жана ыйман боюнча бөлөктөрдөн өтө алдыда болбосо да, баш ийүүдө жана тарапкерликте өтө алдыда. Анткени исламиятка табияты, теги жана жаратылышы жагынан тарапкер келишет. Жаратылышы жагынан тарапкерлик алсыз жана шаңсыз, атүгүл туура эмес болсо дагы ташталбайт. Ал эми өтө күчтүү, өтө акыйкаттуу, өтө шаңдуу, бүткүл ата теги байланган, аброй тапкан жана жандарын курман кылып келген акыйкатка тарапкерлик канчалык негиздүү жана табигый экенин ачык сезген бул зат эч тарапкерликти таштайбы? Ахли бейт мына ушул бекем тарапкерлик жана табигый исламият жагынан ислам динине пайдалуу жөнөкөй бир жышаанды күчтүү бир далил катары кабыл кылат. Анткени табигый тарапкер. Бөлөктөр болсо күчтүү далилдерден кийин тарапкерлик кылышат. Маалымат булагы: Бедиуззаман Саид Нурси. Бул сөздөрүнөн кийин Азирети Алини колунан кармады. «Мен кимдин мавласы болом? Али да анын мавласы», – деп, артынан: «Аллахым, ага дос болгонго дос, душман болгонго душман бол», – деп Аллахка дуба кылды. Расулу Кибриянын жакында түбөлүктүү ааламга көчөрүн кабарлаган жогорудагы сөздөр асхабы кирамды кайгыга салды. Ал үчүн жандарын курман чалышкан, өз напсилеринен дагы артык көрүшкөн ааламдын сыймыгы араларынан кетет. Эмитен эле жетимсирешип, жаш төгүштү. Мадинага баруу. Мадина көрүнгөндө пайгамбарыбыз үч жолу такбир айтты. Анан адаты болгон дубасын кылды: «Аллахтан бөлөк кудай жок, Аллах бир, шериги жок, мүлк аныкы, баардык мактоолор ага таандык, ал баарына кудуреттүү, Раббибизге багытталуучу, күнөөлөрүбүзгө тобо кылуучу, Раббибизге кулдук, сажда кылып, мактоо айтуучу болуп кайтуудабыз». Мадинага киргенде пайгамбарыбыз түз эле шарапаттуу мечитке барды. Ал жерде эки рекет намаз окуп, үйүнө кайтты. Бул Расулу Кибриянын алгачкы жана акыркы ажылыгы болду. Асвати Ансинин пайгамбарлык мүдөөсү менен чыгышы. Пайгамбарыбыздын коштошуу ажылыгынан соң тегеректен келген мусулмандар мекендерине кайтышкан. Алган көрсөтмөлөрүн мекендерине жеткирип, элдерине түшүндүрүштү. Коштошуу ажылыгы маалында түшкөн Маида сүрөсүнүн үчүнчү аяты диндин толукталып берилгенин баяндады. Бул ошол эле учурда Расулу Кибриянын дүйнөдөн кайтышы жакындаганын туюнтмасы эле. Муну мусулмандардын бир бөлүгү сезген. Коштошуу ажылыгынан кийин пайгамбарыбыздын ооруп калышы муну кубаттады. Ошол мезгилде арабтардан кээ бир кишилер пайгамбарлыгын жарыялап чыгышты. Алардын алгачкысы Бани Анс уруусунан чыккан, Асвадул Анси деп таанылган Абхала бин Кааб болчу. Көзү ачык жана көз боемочу киши болгон. Сөзү менен элде таасир калтырчу. Йеменден чыккан бул киши пайгамбар экенин жана периштелердин ага вахий алып келгенин айта баштады. Бир топ жалган амалкөйлүктөр менен Йемен элинин көптөгөн кишисин алдады. Нажран эли да аны ээрчип кетти. Кийинчерээк Санага барып, ал жерди да көзөмөлгө алып, бузгунчулук кылып, элди дининен чыгарды. Йемендеги мусулман вали менен кызматкерлер ал жерден кетүүгө аргасыз болушту. Адирети Муаз бин Жабал Марибте жүргөн Абу Муса ал Ашари адиреттеринин жанына барды. Ал жерден экөө. Хадрамутка кетишти. Расулу Кибрия жагдайдан кабар алды. Йемендеги мусулмандарга кандай болгон күндө да Абхаланын жазасын бергиле деп кабар жөнөттү. Йемендеги мусулмандар бул буйрукту алаары менен ишке киришти. Жыйынтыгында ал үйүндө өлтүрүлдү. Асваттын өлтүрүлгөндүгү Мадинага пайгамбарыбыздын каза болушунан бир күн мурун, базар күнү жетти. Жалганчы Асваттын өлтүрүлүшүнөн кийин мусулман вали менен кызматкерлер Йеменге кайтып келишти. Мусайлимай Каззаптын пайгамбарлыгын жарыя кылып ортого чыгышы. Хижраттын 10-жылында Мусайлимай Каззап, жалганчы Мусайлима, Ямамада пайгамбарлыгын жарыялады. Мусайлима андан мурун Бани Ханифанын өкүлдөрү менен Мадинага келип, пайгамбарыбыз менен кезигип, мусулман болгон. Ямамага кайтканда муртат, динден чыккан киши болгон. Динден чыккан соң Мусайлима пайгамбарыбызга шерик экенин айтып жая баштады. Аз убакытта көз боемочулугу жана сыйкырчылыгы менен Бани Ханифа жана Ямама элинин бир топ кишисин алдап, тегерегине чогултуп алды. Атүгүл бир учур Курани Каримди да туурап бир жорукту баштады. Күлкүлүү сөздөрдү токуп, Куран деп окучу. Ойлоп чыгарган сандырак сөздөрүнүн кээси мына ушулар: «Пил деген эмне? Пилдин эмне экенин сага ким билдирди? Анын курмадан жасалган жип сыяктуу куйругу жана узун тумшугу бар. Бул Раббибиздин жараткандарынын аз ганасы». Мусайлиманын күлкүлүү жагдайга салган дагы бир сөзү: «Эй, курбака кызы курбака, эмне эле курулдайсың? Үстүң сууда, астың балчыкта. Сен сууну да кирдете албайсың, андан ичкендерге да тоскоол боло албайсың. Жарганат сага өлүм кабарын алып келгиче жерде күт». Пайгамбарыбыз Нажид аймагында турган мусулмандарга да кабар жөнөтүп, Мусайлимай Каззаптын жазасын берүүлөрүн буйрду. Расулу Кибриянын түбөлүктүү ааламга кетишинен кийин Адрети Абу Бакыр Халид бин Валиддин жетекчилигинде Мусайлимага кол жөнөттү. Вахши бин Харб Адрети Хамзаны шейит кылган найзасы менен аны өлтүрдү.